Төрткүл суу сактагычына чөгүп кеткен эки жигиттин сөөгү 16 июн күнү эрте менен табылды. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги маалымдагандай 15 июн күнү балдар аталган суу сактагычтын жанында жүрүшкөн. 20 жаштагы бала сууда сүзүп баратып чөгө баштаган. Жээкте турган 22 жаштагы жигит куткарам деп барып өзү кошо чөгүп кеткен. Алардын издөөчтөрүнө биринчи күнү 15, экинчи күнү 34 куткаруучу тартылган. Биринин сөөгү 16 июн күнү эрте менен саат 7:35'te. Экинчисиники 20 мүнөттөн кийин табылган. Маркумдардын сөөгү жакындарына өткөрүлүп берилип, 16 июн күнү суу сактагычка чөгүп кеткен жигиттердин сөөгү жерге берилди. Маркум болгон балдардын бири Баткен районунун Самаркандек айылынын тургуну болсо, экинчиси Баткен шаарынын жашоочусу болгон.